жаңы күн, жаңы күн. Республикадан алынган жаңылыктар, жаңы күн. Дүйнөлүк кабарлар, жаңы күн. Учурдун актуалдуу темалары, жаңы күн. Кызыктуу рубрикалар, жаңы күн. Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары, жаңы күн. Сиз күткөн коноктор, жаңы күн. Түрдүү викториналар, жаңы күн. Бул жаңы адамдар. Урматтуу угармандарыбыз, дагы бир жолу жаңы күнгө кош келдиңиздер деп тосуп алабыз. Сиздер угуп жаткан Манас радиосу. Бир аздан соң бизди визуалдуу түрдө да көрүп баштайсыздар. Ал эми андан да бир аздан кийин YouTube-дагы каналыбыздан сиздер бул программаны кайра кайталап көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Бизди борбор калабызда 102 жана 9 жыштыгында, Талас 88 жана 1, Нарын Чолпонда 93 жана 7 жыштыгында кармалып уксаңыздар болот. Ошондой эле медиа Манас чекит KG биздин интернет баракчабыз. Ал жакта бизди онлайн түрүндө укканга, көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Instagram, Facebook жана YouTube Медиа Манас деген аталышта издейбиз, катталабыз, бири бирибизге жакын болобуз. Өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздер бар болсо, дагы ошол видеонун астында комментарий катары же болбосо купия кат аркылуу жөнөтүп койсоңуздар, биз анын баардыгын өз деректерине жеткирүүгө дайыма аракет кылабыз. Анда эмесе кеттик, урматтуу угармандарыбыз, бүгүн экинчи саатыбызда биз эмне тууралуу сөз кылабыз? Өтө эле оңой деген тема деп ойлоп коюшуңуз мүмкүн, же болбосо бул бизге эч качан тиешеси бар деп дагы карабайбыз. Бирок бул биз үчүн өтө маанилүү темалардын бири. Жана алгач Асан менен таанышып алалычы. Бүгүн биздин студиябызда Асан Жунусбеков. Саламатсызбы, кандайсыз? Саламатсызбы, жакшы. Сиз наушникти кийбей деле койсоңуз болот. Мен сиздин микрофонуңузду таап алыш үчүн өзүмдүн наушнигимди кийгенге туура келди. Анда эмесе Асан Жунусбеков, урматтуу угармандарыбыз, FCDC деп аталган бир коом мындай уюмда иштейт экен. Бул эмне? Аны кантип жейт? Мунун баардыгын азыр бизге Асан айтып бермекчи. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Рахмат. FSDS деп FSDS деп айтылат экен. Фи деп билбейт экен урматтуу угармандар, СДС деп койгула. Ал деген аббревиатура англис тилинен Fair and Sustainable Development Solutions деп айтылат. Аббревиатураны чечмелеп койсоңуз. Ооба. Бул деген неправительственный организациясы. Бейөкмөт уюм. Биз уязвимый населениялар менен Кыргызстанда, Тажикстанда иштейбиз. Орто Азиядагы мамлекеттер, Тажикстан жана Кыргызстандагы аярдуу катмардагы адамдар менен иштешет экенсиздер да. Эмне себептен бул эки мамлекет? Бул деген эмне себептен Кыргызстан менен Тажикстан, эмне үчүн Өзбекстан, Казакстан жок? Түшүндүм. Анткени Кыргызстан менен Тажикстан эң неразвитый өлкөлөр да Центральная Азияда. Борбордук Азиядагы өтө жай өнүккөн мамлекеттерден турбайбы? Ошол себептен. Ошон үчүн. Анан айтсаңыздар, бул сиздердин уюм кайсыл багыттарда иш алып барат? Ооба, бизде ар кандай долбоордор бар. Биз миграция менен иштейбиз. Анан туура тамактануу менен направлениебиз бар. Анан дагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдар. Мүмкүнчүлүгү, ооба, туура, мүмкүнчүлүгү чектелген балдар менен да иштейбиз. Анан региондор менен иштейбиз да. Аякта жаңы предпринимательствону ишкердүүлүк менен алектенгендерди. Жана ошондой эле экологияда жаатында дагы сиздердин багыттарыңыздар бар экен. Суу боюнча. Таза суу боюнча. Таза суу боюнча. Өткөндө биздин археолог агайыбыз келип айтып бергенде айтты эле, бизде 10-чу кылымда биздин заманга чейинки жасалган шаарлар тууралуу айтып берип атып, Кыргызстандын аймагында гана айтып берип атпайбы? Ал кезде дейт, шаарлардын ичинде таза сууну атайын алып келип алып, өздөрү түтүктөр жасап дейт, чоппой идиштерден анан алып келип түтүк жасап таза суу жеткирип алышыптыр дейт. Ал эми азыркы учурда 21-чи кылымда дейт, биз өзүбүзгө өзүбүз таза сууну жеткире албай атабыз деп айтып кеткен болуучу. Жана адамдардын ден соолугу чың болушуп, өзгөчө гендин сакталышы үчүн дагы таза жана эме боюнча мындай ден соолугу чың болгон муунду өстүрүп чыгыш үчүн туура тамактануу жана сиз айтып өткөн таза суу, бул өтө маанилүү. Экологияда бул өтө маанилүү, жакшы темаларды багыттап кармапсыздар. Ал эми бүгүн болсо биз ушул мүмкүнчүлүгү чектелген кичинекей балдар тууралуу сөз кылган туурабыз. Ошолорго арналган сиздердин долбоорлор тууралуу, анда эмесе ошолор тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Туура, бизде бир чоң проект болгон, Мейкатон Бишкек деген. Бул деген жаңы формат. 72 сааттын ичинде алар техникалык прототиптерди изилдеп чыккан. Ушул техникалык прототип дегениңизди мындай кененирээк кылып айтып бериңизчи, жалпак тил менен айтып бериңизчи, бул кандай? Бул деген мисалы
аяктан майып алып болсо, мүмкүнчүлүгү чектелген бала болсо, мүмкүнчүлүгү чектелген бала болсо, ошонун потребностуна карата анын керектөөсү эмнеге талап кылса, мисалы үчүн баса албаса, ушундай жалпак тил менен айталчы, эгерде бала, кичинекей бала баса албаса, кандайдыр бир оорун негизинде алар экзоскелет кылышкан. Мисалы же экзоскелет деген бул кандай деп урматтуу угармандар сөйлөмү жакшы түшүнө албай жатсаңыздар, бул атайын чиптер сыяктуу бир каркас сыяктуу бир нерсе кийгизилет баланын белине жана ал анын басышына, кыймыл аракетине жардам берет. Жардам берет, ооба, жаңы технологиялар, механикалык эмелери бар да, бирок кадимкидей басканда мындай бир робот баскандай деп угулат да ошон үчүн. Ооба, анан дагы мисалы бир кыз бар болду, колу жок. Биягынын колу жок болчу, анан ошого бир команда протез эме медицинский академия командасынан эноктас алар болсо тоже получается протез кылып беришти да, протез кол. Алар ошо презентация болгондо колуна кармаган, мен көрүптүрмүн видеолорун, бир нерсени алып көргөнгө аракет кылган кичинекей кыз. Ооба, ошол аябай вирусный болуп кеткен да, алар ошо биз микотонго келип катышып кеткен да. Мисалы ал кичинекей эле ар кыз да, ошон үчүн супер легкий протез кылып коюшту да, жеп жеңил кылып көтөрө алгандай, өзүнүн адамдын колу сыяктуу. Туура, ал болсо көп болсо 200 граммбы, ошондой салмакта. Ооба, салмагы ошондой болду да. Ар кандай өзү негизи проекттер болду. Мисалы ошол тиякта бир проект болду, ментальный заболеванияларга тоже эме проект болду. Мисалы тиякта Казакстандан келген команда ончук, атайын ончук балдарга аутизм менен жасашкан. Ал деген мындай шар сыяктуу, анан ата эне ошол шар сыяктуу ончукту мынтип айдайт да, өзү контролдойт телефондон. Анан эмеси бар, дисплей бар, ошол дисплей экрандан смайликтер да, мындай тигиндей, анан любой нерсени жазып эметсең ошол ончукка айтат да, получается көргөзөт турбайбы, эмоцияны көргөзөт, эмоцияны көргөзөт да. Анткени балдар аутизм менен ошо эмоция менен аябай иштешет. Туура айтасыз, анткени аларды эмоционалдык жактан контакт түзүү дагы алар үчүн өтө оор келет. Бул жаңы технологиялар өнүккөн мамлекеттерде аябай өзгөчө маани беришет буга, анткени адамдардын жашоосун оңойлотуш үчүн. Дагы жакында эле калп айтпасам, ушу бир шаарда дагы ишкердүүлүк менен жаңы технологиялардын ортосундагы айкалыш тууралуу да чоң форум болгон болуш керек эле, бирок Кыргызстандан эч ким барган эмес деп угуп калган элем, силер барып келсеңиздер жакшы болмок экен. Бул деген ошо мейкатондун өзү чоң максаты ошо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын жана балдар ошо мүмкүнчүлүктөрдү кеңейтүү. Бирок сиз да жана сөзүңүздүн башында жакшы айттыңыз, мүмкүнчүлүгү чектелген деген сөз жакпайт мага, адамдардын мүмкүнчүлүгү кенен болуш керек деп. Биз балким аларды чектеп коебуз. Сиздин дагы бул жагыңыздан дагы ойлонуп карап көрүш керек экен. Жана жаңы эле мага туура котормосу келди окшойт, ден соолук жагынан мүмкүнчүлүгү чектелген. Ден соолук жагынан ошонусу туура да. Анан ушул кандай кабыл алынды биздин коомчулук тарабынан? Кыргызстандан катышууну каалагандар көп болдубу? Дагы келечегин кандай көрөсүз? Ошолор тууралуу айтып кетсеңиз. Аябай жакшы суроо өзү, негизичи азыр сурадыз. Бул деген регионалдуу аймактарда эме мероприятие болду. Анткени Казакстандан келди 4 команда, анан Таджикистандан команда келди. Анан ошол эң бул дагы максаты бар ошол мейкатондун, ошол прототиптер чыккандан кийин булардын анын токтобош керек да, ошол командалар ошол нерседен ойлоп таап аткан нерсесин дагы өркүндөтүш керек. Өркүндөтүш керек, анан стартап болуш керек да өзү негизичи. Каражат ошолго биз да аябай колдонууга аябай аракеттенебиз да биз организацияда. Анткени бул деген өзү ошол адамдар, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар, алар аябай стигматизацияга байланып калынат да, ошонусу жаман да. Анан биз ошондой проекттерди кылыш керекпиз, анткени бул адамдар биздин коомдун
мүчөлөрү бар, алар бар. Алар бар. Биз аларды көрүш керек. Биз алар инфраструктура бизде эми Кыргызстанда, Бишкекте анча деле жакшы деле эмес. Анча деле жакшы эле эмес, жок. Жок, ооба, жок. Анан ошон үчүн ошондой дорборлор ошончалык мааниси чоң да, мааниси аябай. Кылыш керек. Туура айтасың, анткени акыркы алынган изилдөө маалыматтарга караганда ушу коляскада турган балдардын саны өтө көп. Мен азыр мындай мынчалык экен деп сиздерге цифра менен башыңыздарды айланткым келбейт, урматтуу мекендештерибиз. Бирок дагы ушундай долбоорлор биздин жарандарыбыздын толук кандуу жашашы үчүн, балдар келечектүү болушу үчүн аларга мектепке эле барып келгенде, мисалы үчүн биздин конституциябызда эле жазылып турат, ар бир бала ортоңку мектепти окуп бүтүргөнгө билим алганга укуктуу деп. Бирок эле ошол эле учурда Асандын жакшы теманы айтып өттү. Мисалы үчүн ошол эле баса албаган же колу жок болсо кандайдыр бир кырсыктан улам, же болбосо бир оорунун кесепетинен алардын так ушу окуганга толук кандуу биздин мамлекеттин жараны болгон мүмкүнчүлүгүн колунан алып койгондой сезилет да. Анан сиз өзүңүз айтып өттүңүзбү, бул Кыргызстан менен Тажикстанды алганыбыздын себеби жакшы өнүкө албаган мамлекеттер депчи. Анан дагы мындай сиз бир эле чекисинен эле бир тамчысын эле айтып өттүңүз да азыр. Биз мисалы үчүн так ушундай үч команда келип иштешти деп, бул мындай карап көрсөк кичинекей эле нерсе, бирок биздин мамлекет үчүн бир чоң нерсе экен да. Анан бул жагынан сиздерди колдогондор кимдер? Анткени бул албетте технология бекер же болбосо арзан нерсе эмес, буга өтө көп каражат кошулушу керек, салынышы керек. Мамлекет тарабынан кандайдыр бир колдоолор болдубу, кандай бул сиздерди кандай кылышты? Биз ошол проектти чогуу ассоциация социальных предпринимателей чогуу кылганбыз. Ошол проектти азыр коорганизатор болуп иштешкенбиз чогуу. Анан дагы министерство менен иштедик, министерство труда и социальной защиты ошол менен чогуу иштедик. Вот анан биздин донорубуз бар, Bread for the World деген донор бар, ошолор ошон грант утуп ошолор, биз ошондой сонун проектти кылдык. Эми мындан ары кандай болот эми бул проект? Келечеги кандай болот эми? Кандай экинчиси качан болот эми? Бир жолу болуп бүтүптүр, эми экинчиси качан болот? Биз аракеттенебиз буну. Бул долгосрочный проект кылганычы, мындай убактылуу гана эмес, мындай узун убакытка. Ооба, анткени бул ошондой ошол адамдарды, инженерлерди биз мейкер деп коебуз да, ошондой адамдарды таап аларга мүмкүнчүлүк бериш керек да. Бул ошол адамдарга дагы аябай чоң опыт болду да. Анткени мындай площадкалар күнүгө Бишкекте болбойт. Туура айтасыз. Сиз ошол жака келсеңиз ушунчалык кызыктуу болду. Столдун мындай чоң столдордун эмесин бир нерсе паят этип, анан дагы вообще мен андайды эч качан көргөн эмесмин да. Анткени хакатондор алар негизи мындай софтвер деп коет да, мынтип отуруп программировать этип. Алар программировать этип жана хардвер деп коет да, мынтип прям иштеп ошол жерден кадимкидей эле бир нерселер кылып ошонусу көргөнүм тоже аябай кызыктуу болду да магачы. И мага деле эмес, ошо адамдарга да тоже мындай стимул болгон турбайбы? Ооба. Анан стигматизация деп калдыңыз элдерде, мисалы үчүн ушул мүмкүнчүлүгү чектелген, ден соолугу чектелген немелерге мындай кандайдыр бир мындай жакшы каралбайт да, негизине эле чындыгын айткандачы. Анан ошол эркелерди жоюу үчүн да кандайдыр бир иш аракеттерди кылып жатасыздарбы? Силердин уюм жана ошондой эле так ушул сиздердин кылган мындай орусча айтмакчы, жаман тил менен айтканда продукцияңыздарды тааныштыруу үчүн кандай иштерди кылып жатасыздар? Бизде деген сетевая организация бар, жаңырык деген. Ошол жаңырыктын ичине баардыгы организациялар ошо мүмкүнчүлүгү чектелген балдар менен иштейт да. Ошол биз ошол организацияны түзүп чогуу иштешебиз да. То есть получается биз ар бир кичке баланын бизге охватыбыз бар да. Ошол жаңырык доступ бар. Доступ бар. Получается, ошол жаңырык сетевая организация менен иштейбиз. Анан advocacy деп коет, тоже биз иштештик. Биздин да эмебиз бар. Уну азыр ратификация болду ООН по правам людей с инвалидностью. Ошолго тоже биздин эмебиз, тийшүүлүбүз бар да. Получается, биз канча жылдан бери ошол секторда иштеп келатабыз да. Аны мунун алдын алууга болобу? Эмне себептен ушундай болуп калышы мүмкүн деп ойлойсуз? Адамдардын мүмкүнчүлүгү чектелип
мындай ошол ден соолугуна кандайдыр макул төрөлгөндө ошентип төрөлүп, же болбосо мындай түйүлдүк жетишип мындай өрчүп атканда бир нерсе болуп бала ошондой төрөлүп калышы мүмкүн дейли. Ал эми тышкы факторлор да бар болгон дагы адамдар ошолорду кантип токтотсо деп ойлойсуз? Кантип алдын алса болот? Тамак аш аябай чоң фактор ойнойт. Анткени бизде ошо тамак аш үчүн да проекттер бар. Туура тамак аш алуу. Бир миң күндүн ичинде бала туура эмес тамак алып витамин жетпей калса ал инвалиддан болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн предотвращение инвалидности алдын алуу үчүн да биз ошол үчүн туура тамактануу проекттер менен иштейбиз да. Анан ошо кичинекей биз ошо айылдарга барып ошо лекция окуп мындай кылыш керек, мындай кылыш керек, анан уязвимый үй бүлөлөр менен иштешебиз. Жалбатка барып келдим, көрүп келдим. Мисалы ошо партнерский организация менен КМС менен чогуу иштешебиз. СКС кечиресиз. Биз грант бердик бир үй бүлө, мындай канча, бир көп 30 үй бүлөгө деп ойлойм. Кичинекей бир эме теплицаны койгонго күнөс кана куруп бергенге, анан ошол жактан тамактанышат да, анан эме көр ашкы болуп калса сатышат получается. Анан ошон үчүн эмеси да бар, пайдасы да бар, анан тамактанууга да тоже пайдасы бар да ошол проекттерден. Туура тамактануу дегенде сиз кандай болот? Бул деген чоң топик, бул да экспертти эмкизе убакыт эмки жолугу ооба экспертти чакырып ал жөнүндө тоже биз сүйлөшөлү деген пикириңизди туура айтасыз. Анткени бизде тамактанбыз эле курсак тойсо болду да, нан чай ошонусу жаман, моно диета деп коет да, анан ошонусу эң жаманы. Ошон үчүн аябай диверсифицированный болуш керек, ар кандай тамакты жеш керек да, витаминдештирип жеш керек экен. Көрдүңүздөрбү ошо сиз суроону берип аткан ошо, бул один из факторов деп айтса болот, бирден бир туура эмес. Андан кийин дагы ушул мага жаккан нерсеси мындай, сиздердин мындай дальше өнүктүрөлү өстүрсөлү дегенге аракет кылып жатпайсызбы? Мисалы үчүн азыр жанакы кичинекей кызга протез кылып берген, бул бир эле кызга жасалып берилди. Ооба, бунун дагы бир жакшы мекатондун жакшы бир нерсеси бар, ошолор прототиптер, нидновор деп айтып коебуз, ошо катышкан адамдар жана балдардын мүмкүнчүлүгү чектелген балдар менен ошолорго прототиптер калат да, өзүндө калат, өзүндө калат да, ошонусу эң жакшы да. Биз баардыгын төлөп бергенбиз, ошонун бир кичинекей бир гвоздиктерине чейин, детальдардын баарын, деталь кичинекей детальдарына чейин эметкенбиз да, финансовый поддержка кылганбыз уже командалар. Бирок дагы ошондойлор бар да, аларга мындай серийный чыгарууга вот ошол жерден ошол командалар социальное предпринимательство болуп стартап болуп аны патент кылып, патентин алып изобретение болуп ошону ойлоп табып эмеге рынокко чыгыш керек да, кыргызстандыкка. Ошон анан дагы бир жакшы нерсеси бар, мекатондун условиясы бар да, аябай арзан болуш керек, доступный болуш керек да адамдарга. Ошону өнүктүрүп ошол проект болуп, компания болуп кетсе эң ошолсу жакшы болмок да бизге. Бирок ошондой болуп кетиши үчүн кандай тоскоолдуктар болуп атат? Тоскоолдуктар ал деген финансовый тоскоолдуктар бар. Биринчиси. Биринчиси эң биринчиси маанилүүсү. Ооба, акча деген. Ооба, бирок биз аракеттенебиз мындай инвесторлорду табыш үчүн. Бирөөлөр. Бирок ошо сиздерге келип иштеген командалардын идеясынын патенти сиздердин уюмга эмес, ойлоп таап аткан команда өздөрү алышат да? Обязательно өздөрүнүкү. Алар өздөрүнүкү боло атышпайбы? Мисалы Казакстанда аларда история успеха бар. Кээ биркилер ошентип изилдеп прототипти жазат. Биринчи прототип болот да, анан патентке берип патент алгандан кийин ошондо гана изобретение деп айтылат да. Ал эми азыр болсо, демек биздики
аягына чейин бүтөлө экен да бул жумушу? Жок, бул деген башында, эң башында прототиптер болушпайбы? Анан алар прототип алыш үчүн ал деле чоң процесс да. Бир күндө бүтпөйт. Анан эмеси бар. Изилдөө күнүгө өнүктүрүш керек ар тараптуу. Анан ошону текшерген атайын өзүнчө эме ишканалар бар, же болбосо кандайдыр мамлекеттик тарабынан да алар текшерилиши керек да, эмне тесттен өтүп. Ооба, тест обязательно тест өтүп тигинде мындай көп нерсеси, анын эмелери көп. Баскычтары өтө көп. Ооба. Бирок эң негизгиси идея бар экен, бул жакшы, бирок идеянын дагы каржы жагынан да колдоп турса бул дагы өтө сонун нерсе болсо керек да. Анан мындай эми бизде мисалы үчүн айтып атсаңыз, мен кайра эле настроением түшүп калды, орусча айтмакчы. Демек аны мындай карап келсек, азыр бюджет ал жактарга кетпейт да, ден соолук жактарына түшөш. Идеядан башталат да, ошончолук биз ошол мейкерлерге, ошол инженерлерге мүмкүнчүлүк бердик, аларга ушунчалык жакшы опыт болду. Алар өздөрү айтып атышат да, биз мындай ошондой условияга койгондо кандай гана 22 сааттын ичинде экзоскелет кылып жиберишти, бионический протезди кылды. Ошол кичинекей нерселерден башталат да. Ошол буюрса биз ошол проектти улантабыз деп ойлонуп атабыз да. Анан дагы бир жакшы нерсе бар, биз эме деп ойлойбуз да, бир инновациянын баардык нерселери ошо бир западтан келет депчи, ушу европадан келип, ал деген чын эмес да. Инновация деген любой жерден келиши мүмкүн да. Жаңы бир нерселерди айтып атасыз. Ооба, инновация, жаңы нерселер, жаңы идеялар, жаңы даарлар балким. Ооба, Кыргызстанда, Африкада алар ошондой эмелерден тоже келишет да. Болгону мүмкүнчүлүк бериш керек аларга. Бул деген жакшы пример болуп атпайбы? Мисал болуп бер. Жакшы мисал болуп атпайбы? Анткени Казакстан карасаң, ал уже 7-нчи жол кылып атышат. Проекттерди окуп карап эметсең, ушунчалык жакшы идеялар болуп, анан биз быйыл аябай жакшы уровеньде өткөздүк ошо мекапонду. Эми эмки жылы Кудай буюрса ошол уровенден да жакшы өтүп кетсек деп ойлоп атам да. Демек бул дагы өткөрүлөт экен да, буюрса бизде деп ишенирсек болобу? Буюрса, буюрса. Эгерде боло турган болуп калса, кантип ушундай, мен да ушундай бир нерсени ойлоп таптым эле деп бирөө ойлонуп, же болбосо мындай мээсинде идеясын бышырып жүргөн адамдар болсо, сиздер менен кантип байланышса болот, алар менен кандай иш алып барасыздар болобу, ушул тууралуу айта кетсеңиз. Ооба, биз өзү негизи заявкаларды чогултканбыз эң башындачы, укпай калгандар болсочу. Ошон үчүн быйыл биз аябай аракеттенип атабыз, ошо радиого барып, телевидениеге барып айтып көрүп көрсүн, билсин. Бул деген образовательный компоненти да бар да, ошол эмесин билим берүү компоненти бар. Ошон үчүн биз аракеттенип атабыз, ошо бүгүн ушул жака келдик, проект үчүн айтып бергенге келдик да. Демек бул өтө айкалышкан көп нерсенин факторлору менен кошулуп жасалган бир продукт болот экен да. Мисалы үчүн билим дагы бар экен анын ичинде, ойлоп табуучулук дагы бар. Анан жана аны ойлоп таап эле унутуп калбай, аны да жашатыш үчүн дагы жакшыраак өнүктүрүп, өөрчүтүп, жана аны сиз айткандай мындай чыгарып башташат го заводдордон. Өндүрүш. Ооба, рынокко чыгыш, базарга чыгаруу. Өтө жакшы ойлоруңуздар бар экен, өтө жакшы мындай кылган иштериңиздер бар экен. Анан эми мындан кийинки учурда экинчисин өткөрүп алалы деп аябай аракет кылып жатырсыздар. Анан азыркы учурда эми дагы эмне менен алектенип жатасыздар, же сиздер дагы каникулга кетип атасыздарбы? Жок, проект биз азыр проекттерибиз көп, ошо миграция менен проектибиз дагы башталат буюрса. Анан ошо тура тамактануу проекттери тоже болуп атышат. Эмки жылы дагы үчүнчү толкундуу бир ошо Эссе көлдөгү проектти да улантабыз деп ойлоп атабыз. Эссе көлдө кандай? Эссе көлдө ошо жакшы проект, ал Кумтор биздин донор болду. Ошо Эссе көлдүн южный берегинде кичинекей предпринимательдерге түштүк жээгинде, түштүк жээгинде, ооба, рахмат, проекттерди стартапка биз гранттарды бергенбиз. Мен өзүм барып келгем, көрүп келгем.
биз ушунчалык кызыгып атсаз, FSDS пикир KG'ге кирип, бизде ошо история успехаларды окуп көрүп бактылуу турасызбы? Бактылуу болуп, ооба. Биз деген стартапка бергенбиз да. Башын баштаганга. Эң башын баштаганда, ооба. Же уланканга, же жаңы жагын уровенге чыкканга. Алар деген мен ошолор адамда көргөм ушунчалык жөнөкөй эле адамдар да, ошо өзүнүн үй бүлөнү тамактаныш үчүн ал деген жөнөкөй эле мындай парикмахер мисалы э теш ооба 2000 доллар грант алып алар раковинаны алды, анан дагы бир башка оборудованияларды алып өзүнүн бизнесин кичине кеңейтем деп аракет кылып аракеттенип атат да. Алар ар кандай бир дагы проект болду, эме өзү цехи бар, айнек жасайт, пластик айнек, анан ошо эки машина алды, тоже кеңейтем депчи. Анан швейный цех 3-4 проектибиз бар швейный цех боюнча. Ошо мен аябай мындай кандай айтсам ушунчалык жөнөкөй эле адамдарды ошон эметти да, билбейм сизге мага аябай мындай кандай таасир, ооба, аябай бактылуу болдум да ошон адамдар менен иштейбиз депчи. Анткени бул деген предупреждение миграции деген ошон үчүн тоже да, ошо айылда калып мисалы швейный цехтер алар барып сурадык да канча акча алат тигилер, анткени экономикалык охваты да болуш керек, пайдасы болуш керек, не только өзүнүн бенефициарына грант, башка адамдарга, канча адамдардын ошол грантты алып эле жеп бүтүп калбастан аны ошол өзүнүн ишин улантып кетиш үчүн колдонгонду үйрөткөн турбайсыздар? Же болбосо биздики эң негизги чоң көйгөйүбүз ошол да, алып жок болуп калат, андан кийин эмне кылабыз, ошол жагын көбүрөөк ойлоно бербейбиз да. Ошого аракеттенебиз, билим берүү үйрөтүп окутуп бизнес боюнча, анан бир аябай спецификалык бир билим керек болсо ошону таап ушуну беребиз да. Бишкекке алып келип, же керек болсо башка Кыргызстанга кошко алып барып региондордун бир бир жагына алып барып билим берүүгө аракеттенебиз. Билим берип, навык берип, ошо акчасын да берип, ошол аябай жакшы проект. Ошон үчүн ошол проекттердин баардыгын улантууга биз аракеттенебиз да. Сизди менен маектешет, мен да сүйүнүп кеттим. Же болбосо акыркы мындай жогору жактагы саясатты биз сүйлөшпөйбүз деп дайыма айтып келебиз, бирок ошентсе да ошол жака барып такалат окшойбуз. Бирок менин оюмча Кыргызстан ошо мамлекет болуп жашап келе жатканы жана бутка турганга аракет кылып жатканы сиз айтып аткандай жөнөкөй адамдардын аракети менен болуп келатат болуш керек деген ойдомун. Анткени сиз айткандай сөз көп, тил кыска дейбиз урматтуу агармандарыбыз. Жана урматтуу Асан, сизге кайсыл суроону бербей калдым, эмнени айтайын деп келдиңиз эле, сизге эркин микрофон. Мен билесизби, мен могуну айтайм деген өзү негизи биз ошо Кыргызстанда жашаган эл өзүбүздүн көз карашын кеңейтиш керекпиз да. Ошо көп нерсе мисалы балдар майып балдар менен ошо биз эң ошо максатыбызды кеңейтиш керекпиз да бизчи. Башка эми окуп келип башка жерлерге барып келип ошентип көз карашты кеңейтиш керек, же болбосо башка бир дагы чекиттен карап көрүш керек э, балким ооба бир эле жагын көрө бербей мындай тегеретип мынтип карап көрүш керек, астында эмне бар, үстүндө эмне бар, каптамында эмне бар деп эмесине карата да, аны майып балдардын стигматизацияны карата. Мисалы биз летний лагерди өткөрөбүз, жайкы лагерлерде эмеде Жетиген деген лагерде августта болот, көлдө ооба. Аларда инклюзивный лагерь болот, ошол силерде аякта мындай да, балдар мүмкүнчүлүгү чектелген балдар менен жана мындай нормалдуу дегендейчи, биз ден соолугу чын нормалдуу балдар менен чогуу. Анткени эмне нормалдуу десек туура эмес болуп калат го дейм. Ден соолугу жакталган мүмкүнчүлүгү чектелген балдар менен кадимкидей эле ден соолугу чың балдар жок деген, эртең эмне болуп кетет да эч ким билбейт, туурабы машина коюп кетсе деле буту сынып калса эмне болуп калышын эч ким билбейт. Ошол себептен урматтуу агармандарыбыз, эгерде кандайдыр бир мүмкүнчүлүгү чектелген болсо
бүттү деп ага чекит коюп койбой, аны дагы адамдык сапаттарын, таланттарын өнүктүргөнгө аракет кылат экенсиздер да. Мага бул идеяңыздар аябай жакты. Демек жетигенге барып балдар эс алат экен да, чыгара аласыз. Эс алат, ар кандай көз карашын өзгөртүш үчүн. Көз караштын ошол биз деген ошондой адамдарды кандай чогуу бир жерде чогултуп чогуу болуш керекпиз да, ар дайыма биз ойлонуш керекпиз, анын инфраструктураны жакшы кылыш керек, анан мүмкүнчүлүктөрдү бериш керек да ошондой адамдаргачы. Мүмкүнчүлүгү чектелген, бирок ошол эген айткандай мен деп ойлойм эме депчи, мүмкүнчүлүгү чектелген эмес депчи. Алардын мүмкүнчүлүктөрүн биз чектеп коебуз деги эле. Ооба, негизи мындай эмесил эмелер бар, мындай препятствиялар бар да, бирок тоскоолдуктар бар, бирок аларга мындай особый внимание кереги жок, аларды просто кошуш керекпиз да. Биз бөлүп салбаш керек, бөлбөш керекпиз, ошо чын айтасыз, ошо бөлбөш керекпиз да. Биз ошон балким бул эмеден калып калган болуш керекпин, советтер союзунун убагында бөлүшчү турбайбы, атайынчы балким биз ошонун боюнча мээбизде калып калган. Балким бирок мен ошо ар кайсы жерде жашап окуп келгемде, анан ошо таң калам эме, алардын инклюзивный общество деп айтат да, инклюзивдүү коом деп айтабыз да бирдечи. Аякта уже качан эле болгон да, кадимкиде эле ушу 20-нчы кылымда эле болгон. Ар кандай балдар, ар кандай диагноздор менен чогуу эле окушат, чогулуп мектепке барат, университетке барат, инфраструктура жакшы, билеген эс алганы барышат, кино көрүшөт. Ар дайыма көрөсүң да, ар дайыма кайсы жака барсаң алар чындап эле ошо коомдун мүчөсү деп ойлойсуң, толук кандуу мүчөсү, толук мүчөсү ошо да. А бизди карасаң кичине, биз дагы бир эмебиз бар го, ошо кыргыз эмебизде антип кыргыз деп мындай жалпылабай эле да, жок, кыргызстанда эмебиз деген бар да, эме мындай жамандыкты көрбөй, жамандыкты айтпай деп эметебиз, жашырып эме ошон үчүн айтып атам да, биздин эмебиздин ойду өзгөртүш, башка көрүшкө, башка алар деген адам да, ошол адамдардын аларды айтпай койсок жоголуп кетпейт да, туурабы? Ооба да, чын айтасыз, ооба, аларды кошуш керек, мектептердин жөнөкөй эле мектептерге барыш керек, жөнөкөй эле садиктерге атайын мектеп, атайын садик деп эметпей, аны кошуш керек, бөлбөй, чын бөлбөй. Анткени кадимкиде эле баардыгыбыз биз билиш керекпиз, мындай биздин коомдун мүчөлөрү бар, аларды ойлоп, аларга мүмкүнчүлүктөрдү кеңейтип бериш керекпиз да. Туура айтасыз, бирок мен чын эле азыр сиз айтып атсаңыз мен ойлонуп көрсөм, пандустар жазылат, бирок буту соо киши нормалдуу деле алардан басып өтө албайт. Чын. Тепкичтер көп, мисалы үчүн көп алар деле кинолорго баргысы келишет, алардын деле театрга баргысы келишет, бирок чын эле сиз айткандай, мындай башкасын айтпай эле коелу, коляска менен жүргөндөр үчүн эмес, жөө жүргөн биз үчүн да кээ бир жерлер кыйын да. Жол тандоосу менен гана жүрүш керек да. Менин оюмча мындай нерселерди жасаган кишилердин баардыгы жол тандоостор менен жүрөт окшойт да, чоң чоң жиптер менен элдин баардыгы ошондой менен жүрүш керек да. Бирок сиз айтып атасыз, мындай көп жерлерине көңүл буруш керек, антиш керек, мынтиш керек, бирок баары эле барып эле каражатка такалат экен да. Ошол үйдө деле, үй бүлөдө деле, ошол коомдо деле, бирок муну менен күрөшүп дегенде дагы жаман угулуп калат экен. Чогуу жашаганды үйрөнүш керек жана жашообузду оңойлотконго аракет кылышыбыз керек экен да. Туура айтасыз, чогуу жашаганга аракеттенебиз, ооба, гармонияда. Э гармония деген бул эмне? Туура айтасыз, жайлоодо бос үйдүн ичинде кымыз ичип отуруу. Анда эмесе сиз бизге бүгүн өзгөчө жакшы маанай бердиңиз, келгениңиз үчүн чоң рахмат, ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Эгерде сиздердин организация тууралуу азыр бизде угуп катышсам, мен да барсам, менин да пикирим бар эле дегендерге сизди кантип тапса болот? Ооба, биздин сайтыбыз бар, fsds пикир kg, ошака кирип бизде ошо биздики азыркылар көптөрү инстаграмда, фейсбукта көп отурушат, ал жакта баракчаларыңызды айта кетсеңиз. Бар инстаграмда да fsds пикир kg деген барагыбыз бар инстаграмда, фейсбукта Fair and Sustainable Development Solutions деп айтылат. Анан fair деп эметсеңиз эле чыгат болуш керек эң биринчи. Негизи кичине аракет кылып издеңиз.
Сулуу кыздардын сүрөттөрүн лайк этетпей жакшылап издеңиз. Урматтуу биздин мекендештерибиз, анда эмесе сизге чоң рахмат. Бүгүн биздин студиябызга келип, так ушул ден соолугу жакта мүмкүнчүлүгү чектелген, ар кандай кырсык менен ар бир адамдын өзүнүн тагдыры бар да. Ошондой менен төрөлгөн жана ал менен жашаганга аракет кылган биздин мекендештерибизге кандай шарттар түзүлүп бериш керек, эмнелер кылыш керек, кандай иштер жасалып жаткан өздөрүнүн уюму тарабынан. Асан Жунусбеков бүгүн биздин студиябызга келип сиздерге айтып берди. Менин оюмча кичине да болсо мындай көмөккөйүңүздө бир кандайдыр бир толкун келип тийген болсо, анда биз өзүбүздүн максатыбызга жеттик деген ишенчтебиз. Урматтуу угармандарыбыз, сизге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Буюрса, сиздин айтып берген темаларыңыз мага аябай жакты. Көп бир топко иштешет болушубуз керек деген ойдобуз. Буюрса, мен бияка келгенимде аябай кубанычтамын. Рахмат сизге. Ал эми биз болсо урматтуу угармандарыбыз, сапарыбызды алга улантабыз. Жаңы күндүн мейман менен болгон маектешүү рубрикабыз соңуна жетти, бирок алдыда болсо сиздер суранган ырлардын баардыгын жаңыртабыз. Урматтуу мекендештер, биз менен бирге болуңуздарды улантыңыздар.